Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кыргыз журтчулугу, урматтуу кыргыз эли. Кечээ күнгүдө 15инде Өзгөндө, Кызыл Октябрда Кемпир-Абад боюнча жыйын өттү. Эми мындай караганда, биз үчүн жөнөкөй болуп калганда, бийликке келген эле оппозицияны Мадумаров дейт, Мадумаровго бирөө жамандык кылса эле бийлик дейт. Бул эми жөнөкөй да, мындай баш иштештин кереги жок, просто баягы орусча айтканда, переложить удобный да, бирөөгө сәт күнөөнү аңтарып бериш оңой. Баягы этеги жаман жерден жыртылган. Ошо 15ине мени барганы эмне түрткү кылды? Тобо кылдым, 15инен бери канча өтүп кетти, бир 10 күндөй өтүп кеттиби. Андан мурун Ташиев, Садыр Жапаров ошо Өзгөнгө келген. Өзгөнгө келип, жашыруун. Мен өзү ушул жашыруун, мындай жабык дегендерге түшүнбөйм да. Эми, туугандар, ким кандай ойлойт, билбейм да, мен ким кандай ойлойт, билбейм. Эй, Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Ташиевич, мисалы үчүн, дагы ким бар? Дагы Акылбек Жапаров, анан кийин мына жакында бир аты жок, жыты жок бирөө келип калды Жогорку Кеңешке. Вообще бир мындай мен ойлоп атам да, начало конце да, начало конце болуп атат да. Ошон үчүн ушундай бир низкий, ушунчалык пачтык, ушунчалык бир сый урматы жок, ушундай бир болуп атат да. Ошо 15ине мени именно Кызыл Октябрга бирөө бар деп айткан жок, кел деп да айткан жок, ошол жерге барышың шарт деп айткан жок. Айтайынбы мен ошол жерге эмне үчүн барганымы? Мен өтө чоң удар алдым. Баягы Ташиев менен Садыр Жапаров келип, ошо Өзгөнүн акимчилигинде жыйын өткөзүп, жашыруун, туугандар, жашыруун. Өзүңөрдүн семьяңардын арасында, аялыңардын астында, жеке жашооңордун астында, пожалуйста. Силер элдин жалдама адистерисиңер. Силерге ким укук берди? Элдин байлыгын эки дос каалагандай калчайт деп. Мен башында да айткам, дагы да айтам, мындан кийин да айтам. Туугандар, силерге мен дагы бир жолу кайталайм. Президентский аппаратта, баягы немеде, премьер министрликте, Жогорку Кеңеште куратор генералдар бар го, орустун генералдары. Ошолор кетмейин кыргыз эли оңолбойт. Мезгилинде Атамбаев айтчу эле, жакшы эле ой менен барабыз, аяк барган элин ажыдар болуп калабыз деп. Жок. Менин оюмда да, менин оюмда, эгерде мен ошол жерге президент болуп калсам, мага ошо орустун немелери ошондо буйрук бере турган болсочу, мен лучше өз немемди айтып, ошол жерде өлгөнүм артык да. Эми мейли, эми жашыруун дедиңер, азыр жашыруун эчтеке калбады го. Жашыруун эчтеке калбады. 65-жылкы токтомдун аталышын окуп койгулачы. 75-жылкы. 74-номердеги токтомдун содержаниясын окуп койгулачы. 36, 39, 42, буларда эч кандай жашыруун жок дейт. Мен айтышыма туура келип атат, чын эле айтайын, айтышыма туура келип атат. Баягы бир мультфильмдерде бар го, «Страна дураков» деген. Жок, бизде Кыргызстан — страна предателей, страна предателей. Мына герой деген Ташиевиңер эми жакында өзбек мамлекетинин баатырлыгын алат, өзбек мамлекетинин баатырлыгын алат. Эми Садыр Нуркожоевич ошо Өзгөндөгү акимчиликтен чыгып бараткан, эми силер жолборсуңар да, досуңар лев, короче, баатыр генерал. Билесиңерби, кечинде ошо Өзгөн акимчилигинен кордон менен тосуп турду элдер. Силер ортодо ушундай темпте чыктыңар, өмүрү мындай темпте жүрбөсүңөр керек. Баягы бир мындай бар го, шакалдар бар го, куйругун кымчып туруп качканчы, ошондо эле тып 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 болуп туруп машинага чыгып кеттиңер. Это позор, это позорище, это не к лицу вам, это не к лицу вам. Садыр Нуркожоевич, мени ошо Өзгөнгө барганга силер ошо куйругуңарды кымчып туруп качканыңар түрткү берди да. Эми ооба, силер ойлоп атасыңар ушинтебиз деп. Жок, бул начало конца. Бул эмне үчүн муну кылып атат Путин? Эмне үчүн силерди аргасыз кылып атат Путинчи? Потому что бул жерде конфликт чыгарыш керек. Мына Тажикстан жөндөн жөн кол салып атабы? Жок, кол салган жок. Мезгилинде Каримов Москвага барбай койгондо, баягы маджахеттерди киргизген Кыргызстандан. Анан ошол жерде дагы өзүңөрчө бир герой болуп, бир мындай неме кылып алдыңар да. Маджахеттер басам десечи, Кыргызстанды басып коет, анда танкыңар жок болчу. Бирок эми бир жыргап алдыңар. Бул Путиндин политикасы. Рахман сүйлөгөн, Рахман басып алган, Рахман неме кылган, бүт баардыгы Путиндин политикасы. Путин ушунчалык обстановканы накалить этти силерге. Либо Путинди угасыңар, либо кыргыз эли силерди растерзает. Вот ушуга алып келди. Бирок силер элди тандабадыңар да. Силер элди тандаганыңардачы, кыргыз элин тандаганда кыргыз эли түшүнөт болчу. Алейкум ассалам, Абдулла Колдошев, алейкум салам. Алмаз Жолдошев, баардыгыңарга салам. Аида Кукиева, Жаныбек Зайырбек. Эми мен буларды айтпасам болбой калды. Мен айтпай жүрдүм, ушунча айтпай жүрдүм. Кой эми, кой эми деп. Жок, мейли, кимди камайсыңар, камасаңар камагыла. Колуңардан келгени камаш. Бирок мунун артычы, мунун арты стычка болот, өтө чоң стычка болот да. Силер ойлоп атасыңар, Мадумаров, Мадумаров. Жок, Мадумаров жөн эле жүрөт, Мадумаров бир жөн эле элдин арасында эле жүрөт. Мунун баардыгын силер кылып атасыңар, эки дос кылып атасыңар. Бир жагынан эми мейли, мындай мамлекет үчүн жакшылык кылып атасыңар, экинчи жагынан, менимче, Абыке Күңүмүштүн уруктары дагы мындайды кылбаганды кылып атасыңар да. Садыр Нуркожоевич, мен башында айткам силерге, сизге башында бир топ жолу айткам. Баленин бардыгын башыңызга үйүп туруп, Камчыбек Ташиев качып кетет деген. Ошо келатат. Сиз уже капкандасыз, сиз залогдосуз, колуңуздан пок да келбейт. Сизди кимсиң дебейт. Ачык кыл деп туруп депутаттарга айткандан кийин. Эртеси келип туруп жаап кылып койду. Бул деген сөз, президент деген Садыр эмес, мына менмин деп атат, менмин деп атат. Эми ойлоп көрүңүз, мейли, мага ким болсо ошо болсун, кош бийликте кандай неме болот? Кош бийликте акыйкатчылык болбойт, кош бийликте только саткындык болот. Менимче, көп калган жок, аз эле калды, аз эле калды. Буга эч ким силерди күтүп аткан жок. Баягы ким эле, баягы бульдозер деп коесуңар го АКШда, ал деле эмес, башка деле эмес, Мадумаров деле эмес, эч ким эмес, только Ташиев, только Ташиев жана Ташиев. Эмнеге? Путиндин буйругун аткарыш керек. Силер ойлоп атасыңар, эң акырында силер ойлоп атасыңар, ОДКБ Кыргызстанга кирип, баардыгын чаап, талкалап, казактарды кандай кылып чыгып кетет деп. Жок, айнанайын, жок. Мен дагы айтам, эч кандай, биринчиден, ОДКБ ошончолук күч менен келбейт, потому что силерди колдонуп, колдонуп туруп выкинет. Путиндин бул манерасы: иши бүткөндөн кийин силерди ыргытып берет, силерди колдонбойт, силерди колдобойт дагы. Эми кирсе дагы бир 50-100 адам кирет. Но милицияларыңарга, армия, тиги буларга ишенбегиле, булар саткын эмес. Булар азыр эми бала чака багыш керек да, бала чака багыш керек. Эми силердин айтканыңарды кылып атат, айла жок. Баягы до поры до времени келет го, ошондо сразу эл тарап кетет, сразу эл тарап кетет. Мен айтайынбы, мен силерди өтө жакшы колдогом, мен силерди өтө көп кечирдим, өтө көп, кандай десем, эми мен все равно надеялся да, на лучшего надеялся да. Но мен өтө өкүнөм да, өтө өкүнөм да. Мен келип келип предателей века колдопмун, эй. Мен дагы бир нерсени не допускаю. Силер баягындай обходной маневр кылып аткан чыгарсыңар, может быть. Мен ошон үчүн дагы мындай бир топ күтүп отурдум. Мына бүгүн Абдулла Ташиевич чыккандан бир топ инсандар, күндө бир топ инсандар чыгып атат. Мен ладно, ладно деп күтүп турдум. Эми булардын бирдемкеси бар билгени, булар бербейт дедим, бербейт дедим. Эгерде бере турган оюңар болсочу, туугандар, силер кайткыла, силер кайткыла. Силер, айтайынбы, ким болосуңар? Предатели века. Силердин үстүңөрдөн Акаев да күлөт, Бакиев да күлөт, Атамбаев тем более күлөт да. Жигиттер, мен түшүнөм, колго түшкөндү түшүнөм. Андан көрө өзүңөрдү өзүңөр атып албайсыңарбы? Андан көрө ошо генералдарды ошол жерде атып туруп өлбөйсүңөрбү? Ачык сөздү айтып туруп өлбөйсүңөрбү? Ошондо силер чыныгы генерал, чыныгы герой болосуңар. Бля, эмнеге энеңди урайындар, эмнеге жалаң саткандар келет Кыргызстанга? Эмнеге жалаң саткандар келет? Бир таза инсан жок, эй, бир таза инсан жок. Эмнеге баардыгыңар саткынсыңар, эй? Э, кайсы мамлекетти көрүп атасыңар? Э, Рахман көттүн, Путиндин көтүн жалап болсо дагы силердин жериңерди алып атат, силердин элиңерди атып атат, силерге ушунчалык түйшүк келтирип атат. Силердин проблемаңарды мен башында эле айткам: силер Путинге эмес, силер элге жакын болгула. Али алдыда проблема өтө көп силерде. Эгер ушу кетиште кетсеңер, мен силерге айтам да, дагы деле кеч эмес, дагы деле кеч эмес. Артка кайткыла, артка кайткыла. Кемпирабад бул силердин начало концаңар, түшүндүңөрбү? Бул Путин үчүн на руку, бул Путинге на руку. Бул мына Азияда согуш баштай албай атат, силер ошого башташып берип атасыңар. Путинчи, Акылбек Жапаров эки үч ход алдын ойлосочу, Путин 10 ход алдын ойлойт, 10 ход алдын ойлойт. Силер эл менен жакын болбосоңор, мен айта албайм. Мен жөнөкөй эле адамдар менен сүйлөшөм, жөнөкөй эле адамдар менен сүйлөшөм. Баардыгы каршы. Бирок эмнеге силер? Мен дагы айтам, силерге сиденье керекпи, силерге погон керекпи? Я, жолдош Камчы Ташиев, эми мен түшүнөм, сен баягындай мындай, кандай десем, өзүңдү токтото албай каласың да. Мындай адамдар ошол жерге барыш керекпи? Өзүн токтото албаган, өзүнү контролдой албаган адамдар, айтайынбы, каерде отурат? Вот ошол жерге барышың керек. Сен УКМКда эмне бар сага? Мен сага башында айткам. Мейли, кыргын болот Кыргызстанда, кыргын болот, дагы кыргын болот. Именно мына ошо Ташиевдин айынан кыргын болот, Ташиевдин айынан саткынчылык болот, саткынчылык. Предателей века болуп каласыңар. Эсиңерде болсо, мен бир видеолорумда айткам, бул кандайча түрмөдө жатып президент болуп калат, как так? Значит, Садыр Нуркожоевич, менин өзүмдүн жеке оюм, но она совпадает да почему то менин оюмда, сизди түрмөдө конкретно сындырып туруп, бул эки лохту ушундай кылып колдонуп туруп, акырында «с позором выкинем их» деп туруп силерди колдонуп атат да. Эми башка эмнени айтайын, башка эмнени айтайын? Силердин алдыңарда даңгыраган жол турат, даңгыраган жол турат. Элиңер менен болбойсуңарбы? Эмне үчүн башка жактан акча издейсиңер? Эмне үчүн урууларды люстрация кылбайсыңар? Эки министрден Кытайдын карызы кутулат, эки министрден. Ушундай кыйын досуңуз бар экен, ушундай жөн эле баягындай кустрация кылып бере турган досуңуз бар экен. Эмне мешать кылып атат? Ички резервди колдонот да адамдар күч келгенде. Ички резерв бул ууру эле кескилерди, коррупционерлерди отургузуш керек, отургузуш керек. Анан качып кетсе, анан акча. Мен деп айта албайм, сиз баягындай болуп атасыз да, рингке чыкпай атып, мен Мухаммед Алидан калтак жейм деп атасыз. Лидер сиздей болбойт. Мейли, лидер эми жоошураак экен, жакшы адам болуп көрүнөт экенсиң. А Ташиевчи? Ташиев досуңуз кыйын го, ошол сындырбайбы баардыгын? Эмне, мындай бир жөнөкөй адамдарды да, жөнөкөй адамдарды, алардан ловить нечего. Эми болгону түрмөгө тыгасыңар. Түрмөдө деле эмне, дурактар отурган жок да. Аларды деле, ал жерде деле сизге окшогондордун айынан бирөөлөр, көптөр отурат да. Мисалы үчүн, Алмазбек Атамбаевди билбейм мен, эми өч алыш үчүн эле отурат. Эшек саткан досу менен Асылбек Жээнбеков чыгып кетти. Чыгарбай кое албайсыңар. Себеби Жээнбековке сөз бергенсиңер. Биякта Путин тиги берип чырмалышкан. Колуңардан келбегенден кетип калгыла да. Силердин бийлигиңерди бирөө алайын деп аткан жок. Силерге. Осмон ханында жок бийлик, Осмон ханында жок мүмкүнчүлүктү мыйзам менен неме кылып бердик. Дагы эмне мешать кылып атат? Только дагы эле элди камай бериш керекпи? 150нү жетелеп алып, аяка барасыңар, 150нү жетелеп алып, Түркияга барасыңар. Силер ушу только ошо ойноп күлүп эле чардап жашаганга жаралгансыңарбы? Акаев келди, колдорунан өп, актап жөнөттү. Мен бул позор да, Садыр Нургожоевич, бул позор да, бул деген позор. Эми элдер эч кимге батына албай аткан чыгар, бирок мен айтам: бул кылганыңыз позор, позор бул. Мен дагы айтам, баланын бардыгын Акаев кылган. Мен Акаевди ким алып келген, ошол баштаган. Акаевди ким алып келгенин билесиңер, э? Ошол күнөөлүк, ал эми өтүп кетти. Афера мираны алып келип туруп, сценарий менен Акаевди отургузуп, андан кийин Бакиев болду, башкасы болду, ошол болду, ошол эле система келет. Бирок страна предателей болуп калды да, страна предателей. Как очень мындай жалко да, жалко да, очень жалко да. Эй, жөнөкөй дуракка понятно да. Союз таркаганда баардыгы кол койгон да. Мисалы үчүн, Алматыда, Минскиде. Эми билесиңер да, булардын баардыгын билесиңер да, булардын баардыгын билесиңер да. Ар ким өз территориясыны, все, болду, бири бирибизге карыздообуз жок деп, ким өзү, Каримов өзү эле бүт чек аралардын баарын тосуп алган да. Каяктан кемпир чыкты? Эми силер баатыр болуп, эки дос болуп, эл үчүн күйгөн адам болсоңор, эй, Шахымарданды кайтарбайсыңарбы? Совет Абадты кайтарбайсыңарбы? Маданият жакты кайтарбайсыңарбы? Бизден алынган жерди кайтарбайсыңарбы? Эми ушу силерди ушу баягы до концаларга окшоп эле мактай берсе эле болду. Анда аксакалдык деген, калыстык деген, акыйкаттык деген каякта калды? Силер ушинтип жер сатып турсаңар Кемпир Абадтай, силер ушинтип алдап турсаңар, мына эки досуң биригип туруп, эки досуңду, мынабу Аксыдагы бульдозер ким эле, атың өчкөн, ошол төрт бүктөп салды го, төрт бүктөп салды го документальный. Колуңардан эчтеке келбеди го. Чыгарбайсыңарбы мына деп? Жок да, жок да. Силерди колдонуп, силерди колдобостон кайра ыргытып берет. Мен дагы айтам, эгер ошого макул болсоңор, пожалуйста. Жок, элим керек, ушул жерде жашайм десеңер, али да кеч эмес. Баягы мындай болуп калды да, айткандын эле оозу жаман да, айткандын оозу жаман да. Эми бир ушу Мадумаровду бир айтпасам болбойт. Мен мындай, билесиңер, Мадумаров тарапташ эмесмин, же болбосо Садырдын тарапташы эмесмин, же болбосо Ташиевдин тарапташы эмесмин. Мен акыйкат тараптамын. Эй, экөөңдүн колуңардачы Осмон хандын бийлигиндей бийлик, андан жогору бийлик турат. Мадумаровду камай аласыңарбы? Камай албайсыңар. Мен силерге 100 марта айтам, камай албайсыңар Мадумаровду. Биринчиден, мыйзамдуу далилиңер жок. Эгерде катуу ишке өтөм десеңерчи, өзүңөрчө, баягындай кылып депутаттар колдобой койду да дейт Ташиев. Жок, ал өзүңөрдүн оюнуңар. Мадумаровду калп эле суракка тартабыз дагы, анан кийин 70иңер, 80иңер отурат го. 90дун 80и силердин немеде, кол астыңардагы инсандар да. 80 предателей да отурат ошол жерде. Тур десеңер турат, жат десеңер жатат, колдо десеңер колдойт, кнопка бассаңар кнопка басат. Кворум барбы, жокпу, пофиг, силер айткандай кылат. Ошого айттыңар да, биз биягынан мынтип дүрбүтүп коебуз дагы, силер калп эле поддержка кылбагыла, кимди, Мадумаровду колдоп туруп алгыла деген дедиңер да, туурабы? Эгерде ошондо чындап туруп «Кама, камай берсең, кама» дегенде, силер биринчиден камай албайт элеңер, экинчиден, Мадумаровдун электоратычы бүгүнкү күндө ошо бар мезгилден дагы эки эсе көп, бар мезгилден дагы эки эсе көп. Просто булар мындай намаз окуган, бир мындай бир жайдары, түшүнүктүү, ыймандуу инсандар экен. Мына мен 31-га бардым, немеге, 31 дейин да, Кызыл Октябрга, Өзгөнгө бардым мен. Ким эле, анан бульдозер, ошол экөөбүз жанашып отуруп калдык жерде. Биринчи чакырган, жанашып отуруп, Абылов деген, баардыгыбыз отурдук. Эми мадумаровчулар, башкалар, каалагандар бүт баардыгы барышты, мен деле бардым. Бир адам мага «Сен Садырдын анысысың, мунусуң» деген жок, жок, мындай современный чыгып сүйлөгүлө деди. Мен эмне деп сүйлөйм? Чыгып сүйлөгүлө деди. Мен эмне деп сүйлөйм? Садыр менен Ташиев куйругун кыпчыган бойдон качты Өзгөн айыл өкмөттөн дейинби? Жок, просто мен информация алганым бар. Что на самом деле, что они скрывают, кто что скрывает дедим. А на самом деле все скрываете вы, все спровоцируете вы. Анан оңойдо баягы Мадумаровго төңкөп койгон Бекназаров экөөбүз жанашып отурдук. Мүмкүнчүлүк болду, чыккыла деди, чыккыла, сөзүңөр болсо чыгып сүйлөгүлө, туугандар, сөзүңөр болсо. Анан кийин бирөөнү мактабагыла, бирөөнү жактабагыла, бирөөнү жамандабагыла, калыс сөзүңөрдү айткыла деди. Мен чыксам болот эле, эмне деп айтам, эмне деп айтам? 65-жылкы токтомду көрсөтпөй атат деп айтайынбы? 75-жылкы 74-номурдагы токтомду көрсөтпөй атат деп айтайынбы? Я 200 канча километр канализация, канал казып бериш керек экен Өзбекстан, ошону кылбаганын жашырып атат деп айтайынбы? Айылдарга, бүт баардык жерлерге суу басып кеткен, ошол жерде дренажный немелерди, түтүкчөлөрдү койбой койгонун садырлар жашырып атат деп айтайынбы? Ким виноват, ким виноват? Биз тарапта эки кыргызга тийиштүү ГЭС бар экен, ошону эмнеге айтпай атат Садыр менен Ташиев деп айтайынбы? Анан кийин кирип алып, мейли, жашыруун кылдыңар, макул, жашыруун кылдыңар. Эмнени жашырдыңар, эмнени жашырдыңар? Даже уже силерге өзбек мамлекетинин батыры деген наам бериле турганы деле ачык болуп калды. Өзбектер өздөрү жар салып жүрөт: «Молодец, ушундай Ташиевдей батырыбыз бар экен», — деп. Уят да, эмне дейм мен, позор дейм да. Мен эми аксакал катары эмне деп айтам, айтчы, эмне деп айтам? Мен эми колдоюн дейм да силерди. Ооба, эми кылып атасыңар, кээ бир жерлерде кылып атасыңар, бирок мындай да, бирөөнү бир жума жакшы багып туруп, анан кийин бир мамилеңер менен ушунчалык низкий болуп кетип атпайсыңарбы. Кемпирабад жөнүндө, Совет Абад жөнүндө кайтаруу маселе жок, Шахымардан жөнүндө кайтаруу маселе жок. Мен мурунку Кытайга берилип кеткендерди, мына Бекназаров, жалган болсо сурабайсыңарбы? Кытайга берилип кеткен жери. Казактарга берилип кеткен жери. Кыйынсыңарбы силер камаганга, текшергенге? Сурабайсыңарбы, текшербейсиңерби? Силер, главный, билесиңер да, баардыгын билесиңер да. Силер просто заказ аткарып атасыңар. Эй, Садыр Нуркожоевич, мен дагы деле бир нерсени айтайын да. Силер биздин кулунубузсуңар, сиздин биздин жарансыңар баары бирчи. Бирок өз элиңерчи силерди акыркы мезгилге чейин колдойт, ушуну унутпагыла. Ушу Мирзоев менен ушундай ручканы алып, кол коюп атып, ыргытып салгыла. Мен, Садыр Нуркожоевич, сизге өтө ичим ооруйт, өтө ичим ооруйт. Силерчи на ровном месте предатель болуп атасыңар, на ровном месте элдерди камап атасыңар, на ровном месте. Зачем мунун эмне кереги бар? Мен силерге дагы айтайын: биринчиден, Путин силерди колдобойт, потому что Путин все равно билет: силер соок алсаңар деле, силерди колдосо деле, силердин акыркы бара турган жериңер болот, эл жок кылат силерди. Путин каяка барат сактап силерди? Силер кечирилгис душмандык кылып атасыңар. Ошон үчүн Путин мындайды колдобойт. Путин колдойт, Путин мындай прогрессивный, күчтүү адамдарды колдойт. Бирок силердей мындай ляппайлардычы он на каждом шагучу мындай бычок сигареттей ыргып атат, бычок сигареттей. Силерди агалык катары, аксакалдык катары калыстык айтарым: силерди элиңер гана колдойт. Эгерде эл менен болом десеңер, жок, биз до конца барабыз, пожалуйста, бара бергиле, пожалуйста. Кыргыз эли кенен, кенен эл, каалагандай болгула. Но мен силерге айтайын: это будет ваше начало концы. Мынчалык катуу айтпадым эле, бирок мунун баардыгын Мадумаров эмес, дагы айтайын, эки дос муктаж кылып атасыңар. Эки дос ушунча элди кабыштырып, чабыштырып, эмнелер гана кылып атасыңар? Тажикстан жакты ачып бердиңер, төрт посту ачып. Эмнеге ачтың, айтайынбы? Ушуларды кыласың, Тажикстанга бирөөсү кол салбайт. Мирзоевго Кемпирабадты бер, чокочтой дело дейт да Путин. Анан барып турушат, постторду ачып көрсө, фишка биякта экен деп туруп, анан кийин Тажикстандын постуна көңүл бурбастан, Кемпирабадка көңүл буруп калдыңар. Мен болгондо, мен силердин ордуңар болгондо, мен өзүм өзүм атып алат болчумун. Өзүмдү өзүм атып, мына Айдарбеков, Чыңгыз Айдарбеков жаш болгону менен, Путин ушундайларды колдойт, Путин ушундайларды колдойт. Мына айтайын, Путин кимди колдойт. Бирок силерди колдойт. Силер мындай да, силер өз элин саткан адамдардычы, а какая гарантия, эртең мени да сатып кетпейсиңер дейт, түшүндүңөрбү? Ошон үчүн силерди колдобойт. Өз эли менен до конца турган, позициясы күчтүү инсандарды Путин колдойт. Мейли, мен өзү вообще ооз ачпайын дедим эле да, вообще ооз ачпайын дедим эле. Мен түңүлдүм да, мен политикасынан урдум дедим да. Ушу бизди страна дураков эмес, страна предателей экен дедим. Мен. Бирок ушунча инсандар кайрылуу кылып атат да, ушунча инсандар кайрылуу кылып атат, бирок мени бирөөлөр муктаж кылган жок. «Ака, сүйлөп коюңуз» дейт. Жок, муктаж кылган жок. Просто мынау эмне да, выждан, энеңди урайын, мынау выжданчы, мынау выжданды кайнаттыңар да экөөңөрчү. Мен сүйлөп, баягы «качып өлгөнчө атып өл» деген макал бар го, мен ошон үчүн силерге напрямой чыктым да. Билгениңерди колуңардан эмне келсе кылып алгыла, эмне келсе кылып алгыла, түшүндүңөрбү? Мен, мисалы үчүн, өз элимден эмес, өз элимдин душманынан өлгөндү мен артыгыраак көрөм. Элимдин душманы болсоңор, колуңардан келгенин кылгыла, менин башым силерге садага. Менин башым кетип, экөөң жыргап жашап калсаңар, Кемпирабад калса болду. Мадумаровду дагы өлтүрүп, күлүн себирбегиле, кереги жок. Вообще түгөнгөн адам экенсиңер. Мен силердей инсандарды ушунчалык колдодум, ушунчалык колдодум. Мени любой адам тутуп туруп элечи, без спроса эле өлтүрүп берсечи, мен ошого татыктуумун. Көрсө, мен предательдерди, эл чыккынчыларын колдогон инсан экенмин да, көрдүңөрбү? Мен макулмун, кандай өлүм болсо, кандай жаза болсо, мен макулмун. Жок, эгерде силер кайтсаңар, менин өлүмүмдү алып калбайсыңар, силер өзүңөрдү келечектеги позордон алып каласыңар. Болду, мен сүйлөбөйм ужечи, мен сүйлөбөйм, билгениңерди кылгыла.